Салам, мен болгону бул сайтка 3 доллар 70 цент салып алдым. Эми биз үчүн мынакей VIP бир тариф ачык. Азыр бул жерди басып, завершить ти басабыз дагы, 3 доллар 70 цент менен канча иштейт экенбиз, көрсөтөм. Бул жерде 3 доллар 70 цент менен биз азыр отзывать деген жерди басып көрөбүз. 1 доллар 48 цент иштедик. Эми буну чыгарууга коебуз, 1 доллардан өйдө чыгарсак болот экен. Азыр Bitget биржасынан адрести копировать этип алып атам. Азыр, достор, мынакей 1 доллар 48 деп жаздык. Бул жерге Телеграм username, бул жерге Bitget тен алган адрести койдук, бул жерге башында регистрация болуп аткандагы паролду койдук. Эми подтверждения ны басабыз. Мына, достор, успешно кетти. Азыр түшкөнчө мен сиздерге тааныштырып кетейин. Бул жерде VIP тарифтерин алып иштейт экенбиз. Биз 3 доллар 70 цент салып, 1 доллар 48 центтен күнүнө иштейт экенбиз. Бул тариф азыр алтынчы ай болсо, жетинчи ай, бир ай иштеп берет экен. Бир айдын ичинде биз 44 доллар пайда табат экенбиз. Андан кийинки тариф 7 доллар 70 цент турат экен, күнүнө 3 доллар 8 центтен иштейт экенбиз. Бул дагы бир ай иштеп берет. Андан кийинки тариф 37 доллар экен, күнүнө 14 доллар 80 цент иштейт экенбиз. Бул тариф дагы бир ай иштеп берет деп жазылып турат. Анан андан кийинки тариф 77 доллар экен, күнүнө 31 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 177 доллар экен, күнүнө 71 доллардан иштейт экенбиз. Калгандарына карап чыксаңыздар болот. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана VIP бир тарифин алдык. 3 доллар 70 цент салып, бүгүн эле 1 доллар 48 центин чыгарууга койдук. Азыр видеонун жүрүшүндө акча түшкөнүн көрсөтөм. Команда деген жерге кирсек, мисалы үчүн, бул жерден адресибизди алып, ушул адрес аркылуу адам чакырсак, биринчи линиядан 16, экинчи линиядан 5, үчүнчү линиядан 4% түшөт. Ошондо үч линия менен акча төлөп берет. Биринчи линиядан аябай жакшы түшөт экен, ошондуктан адам чакырып да иштегениңиздер жакшы. Анан бул жака кандай акча салабыз дегендер үчүн перезарядка деген жерди басасыздар. BEP 20 USDT, TRC 20 USDT, BNB, Трон, BEP 20 USDC түрүндө салып алсаңыздар болот. Биз мунун ичинен BEP 20 USDT түрүндө акча салам, себеби бул BEP 20 USDT түрүндө салганымда комиссия албайт. Анан бул жерде 24 деген жерди бассак, официальный каналы бар, 24/7 жооп берген өзүнүн админдери бар. Кирип, ошол жактан дагы маалымат алсаңыздар болот. Анан бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандай аласыздар. Ошондой, достор. Анан кийин эгерде паролдорду алмаштырыш керек болсо, бул жерге кирип алмаштырып алсаңыздар болот. Эми финансовый запись деген жерге киребиз. Бул жерде 3 доллар 70 цент салынганы. Ал эми бул жерде 19.06.2025, 19тан 16 мүнөт өткөндө 1 доллар 48 цент чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 1 доллар 48 цент, эч кандай комиссиясы жок, толугу бойдон түшкөн. 2025-жылы 06.19, 19тан 17 өткөндө түшкөн. Биз тиги жактан 16 өткөндө чыгарганбыз, бул жака 17 өткөндө түшкөн. Бир минуттун ичинде акча түшөт экен. Ошол, достор, бул сайттан акча азырынча чыгып жатат. Дагы канча убакыт чыгат, мен билбейм. Риск бар, рискке даярдалып иштесеңиздер болот. Мен бул сайтка 100% гарантия бербейм, риск бар. Акча салып иштеп жатабыз, буну ким ачканын да билбейбиз. Рискке даярдалып иштесеңиздер болот. Сайттын ссылкасы комментарийде. Баарыңыздарга ийгилик.